Илимдин ачкычы — суроо жана окуу, ал эми ийгиликтин ачкычы — Кудайдан коркуп, такыбачылык кылуу. Ызат урматтын ачкычы — Аллахка жана пайгамбарга баш ийүү. Кайгыдан кутулуунун ачкычы — ар дайым жылмайып жүрүү. Ырыскынын ачкычы — кечирим сурап, тобо кылуу. Жеңиштин ачкычы — сабырдуу болуу. Бейиштин ачкычы — Аллахты жалгыз деп билип, ага ибадат кылуу. Ыймандын ачкычы — Алла Таала жараткан ааламга ой жүгүртүп, ой пикир кылуу. Жакшылыктын ачкычы — ар дайым чын сүйлөө. Баардык жакшылыктардын ачкычы — жараткан Кудай Таалага дуба кылуу. Ар бир нерсенин ачкычы бар, ошол ачкычтарды бекем кармаңыз.